Кыргыз Республикасынын жергиликтүү жамааттарынын типтүү уставы. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу Мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин 2022-жылдын 12-декабрындагы номер 279-буйругу менен Кыргыз Республикасынын жергиликтүү жамааттарынын типтүү уставы бекитилген. Агенттиктин Кыргыз Республикасынын жергиликтүү жамааттарынын типтүү уставынын иштеп чыгуусунун максаты белгилүү бир аймактагы жашаган жергиликтүү жамааттардын мүчөлөрүнүн биримдиги, ынтымагын, коомдук тартипти жана тынчтыкты камсыз кылууну, адеп ахлакты чыңдоону, ички жашоо тиричилигинин принциптерин жана эрежелерин күндөлүк турмушка киргизүүнү көздөп, ушул уставды кабыл алган. Жергиликтүү жамааттардын уставы — шаардын, айыл аймагынын жергиликтүү жамаатынын уставы. Жергиликтүү жамааттын жыйындарында же курултайларында талкуунун жыйынтыгы боюнча жергиликтүү кеңештин токтому менен бекитилип, Кыргыз Республикасынын Юстиция министрлигинен каттоодон өткөн устав жергиликтүү жамааттын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен өз ара мамилелеринин тартибин кароочу акт болуп саналат. Жергиликтүү жамааттын уставын кабыл алууда типтүү уставдагы 16 эреже камтылуусу зарыл.